мына ушул өгүзеде уурдалып кайта табылган мына ушинтип от салам жем салам марапат бакирова жылдын күнү короосунда байланып турган бодо малын уурдатып жибергенин айтат буга чейин ал мындай окуяга кабылбагандыктан короосуна кулпу салчу эмес мындан улам мал уурдоого көнүп калгандар үчүн оңой олжо болуп мүмкүнчүлүктү колдон чыгарышпаптыр милиция кызматкерлери ээзи сууй электи кармап кылмыштын бетин ачышкан кечки саат 6 жетинин ортосуда аылыа байланып турган жерде бир өгүзүмдү алып чыгып кетишкен да балдар келиним билип қалып шешке эшикке шоның ошонун келиндин менен алып чыгып кеткен коңшуларга бақыр жүгөргөнбүз милицияларга звонок кылганбыз үч оргон милицияларга ошолордон бир милиция бала жетип келип ошонун жардамдары менен өгүзүм кайта кайтарылып колума алдым да мен өгізді ошо күнү ал жерде белгисиз адамдар 3 жаштагы буканы агылдан уурдап кеткени бизге маалымдаган ал учурда биз жетип келип окуя болгон жерге келгенде бұл жерден окуя болған жерге келіп көріп, бұл жерден чыкканыбызда бияктан бізге бет болгон жыйырма жыйырма беш жаштагы атуулдар буканы алып кетиатканын биз көрүп алард токтотуп алып келгенбиз бияка буканы өзүнүн ээсине кайтарып бергенбиз бул сыяктуу кылмыштарга кошуна өлкөлөр менен болгон чек аранын такталбагандыгы да себеп болууда кылмыштын изин жашыруу үчүн уурдалган мал негизинен башка өлкөдө сатылат ошол эле учурда кошуна өлкөнүн жарандары чек арадан мыйзамсыз өтүп мал уурулуктарына шектүү катары кармалган учурлар да жок эмес мен мал менен колго түшкөн эмесмин мас абалымда чек араны бузуп өткөнмүн чек араны бузганымды мойнума аламын мал уурулук кылганым жок мындан сырткары мал ээлери да көпчүлүк учурда коопсуздук чараларын көрүшпөйт жайыттарга кароосуз таштап качан гана ууруларга олжо болгондон кийин милицияга кайрылышат короо жайлары да ачык бойдон калып мал уурулуктун санынын өсүүсүнө себеп болууда мал уурулуктары бул үй уурулуктарында негизги маселе бул элдердин малдарды жанагы жайыттарга айдап андан кийин көп моменттерде кароосуз калып калгандыгынан ұшу ұрлықтар қатталатады. Андан сұтқары үйірліқтар ойынша көп өзіңіздер білесіздер, бізде үй, үй жайын бағы кейбірді қарос қалтырған негізінде ұрлықтар көбірі қатталатады. Өткен жыл ішінде Баткен облысында 33 мал ұрлық фактісі қатталып, 159 баш мал ұрдалған. Анын ішінен 33 баш мал тауылып, өз қайтарылып берілген. 126 мал бүгін күкінгі чейін тауыл әлек.